Так, жолдош офицерлер, прапорщиктер, сержанттар, жокерлер, өзүңөр билгендей, алдыңызда да турган биздин аскер кызматкерлери Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында өткөн «Кыргызстан берметтери 2024» турниринде спорттук мелдештерде байгелүү орундарга жетишип келишти. Бул биздин жокерлердин талыкпаган эмгегинин үзүрү болду. Ушул жигиттердин ошол жактан алып келген сый баракчаларын, медалдарын тапшырууга уруксат этесиң. Алыш күрөш боюнча 70 килограммдык салмакта экинчи орунду ээлегендиги үчүн Абдырасулов Марлен сыйланат. Ушул эле жигит ошол эле учурда экинчи эмеге катышып, грэпплинг боюнча дагы үчүнчү орунду ээледи. Экинчи медаль. Ар дайым кыргыз мамлекетин желегин дүңгүрөткөн спортсмендерден болсун. Ушул эле жигиттер эмес, биздин сапта турган да жигиттер бар, ошого окшогон жакшы жакшы жетишкендиктерге жетишкен. Баардыгына ийгиликтерди каалайбыз. Кудай буюрса, алдыда мындан дагы чоң соревнованиялар турат. Ошол соревнованиялардагы жетишкендиктерге жетишин баардыгыбыз каалайбыз жана тилейбиз. Рахмат.